kasatın çağırırız. Varız kasatın çağırırız. O ya. Parayı. Anam o şu bizge o şu avçanı türüp versin anamla mer oğul. Hey tartbaçı hey. Al tantılap sala bunu. Hey evet. Siz davranışken o şeyde oturdunuz, bir yıl oturdunuz. Ne fayda oldu? Yok, yok, yok. Ne fayda oldu? Yok. Üç satı attık araya 200 binden. Bana 4 kilit parası. Ancak turguzum tırı uyattılıp koyalım. Boş otpasa var, mesta verilmeydi ayıl bazardan da. Tuşun da ısla uya koydu da. Mestanı biz satı öyle alğamız sözü. Satı alğamız 30 binden tölüp yerine. Sandıktarda özümüz kurganbız. Tavarga dile güydük. Men özüm birge çıkalık balam menen, gelinçegim menen gelip yerde kışında da turup attım. Mundan 2 yıl murun açılgan Dal Ушул Жалабат шаарындагы муниципалдык базар алдыда заводко айлануу алдында турат. Ал эми бул жерде соода кылган соодагерлер болсо, ар бир местасын сатып алгандыгын айтып, банкрот болгонуна нааразы болушууда. Көрүп, сиздердин ошол мына мен өзүм январдан баштап ошону байкоо жүргүздүм да. Күнүнө мен бир жолу барып карап коём. Эшиги жабык. Ичине кирсем мына эжелер отурат төртө. Сурап коём. Эже соода болуп атабы десем, эми отурабыз, айла жок. Болгондо болуп калат. Болбосо жок. Отурабыз деп ар жагын карасам, бир 2-3 багы Электрискинемелер саткан эле балдар отурат. Калган кийим саткан, продукта саткан, башка немелердин бирөө дагы чыккан жоксуңар. Чыккан жоксуңар. Жок, жок. Мен утурсаңыздар анан эми сиздер көпсүздөр биз бирөөбүздөй кызылдап кетет экенсиңер. Эгерде такай кечке отуруп соода кылып, соодаңыздар болуп аткан болсо мен дагы айтып коеюн. Бирөөңүздөрдү биз bir neme kılmayt edek biz. Bir oyumuzda orada biz tiyip etmek, suyun atılıyım. Yemi azı koru atası da, bazardın akmanın koru atavuz. Sen şanslı bir yerde, kılmadın her 2 yıldan beri. Bir tiyip pay, al cerde 1 gram bürü. Akça neyin, mındaysın ne? Akça halka yemez. Bunun da yok onun. Al cer biri çatılgandan ben aldım o şerde biri. Buna Ece, sizin mesleğiniz değil. Дароо устанап келебиз да 35 миң төлөп мындай пластик менен кылдырып аттык. Кайсылакчы? Жаңы базар өткөндө. Ошол протоколду көтөрүп келесиздер, протокол боюнча биринчи аласыздар. Мындай болду. Мындай болду. Тарых үчүн эле сурап отурабыз. Биз дагы ошо барганда мына ошо иштин тойдук ма? Биз вопрос болсок болду да. Жок, ага биз айттык да, мына мен турам, Мер турат, да уудунун жетекчиси турат. Эгер ошондой болбосо да уудун жетекчиси айтылат, калмасын бар. Анан мындай, биз жакшы шартка барып атабыз. Отук тогуштабы, айтыптабы, биз деле айтыптабыз деп турат чүгүлү да. Мындай, эгер мыйзам боюнча болгон болсо, мүмкүн да договорлор жок. Өттү, 6 ай болду. Ошол салана иштеп турганга. Алар бош отпаса бар, места берилбейт айыл базардан деп атат. Ошондой условия коюлду да. Биздин оюбузга койгондо ошо бир жерде эле турсак болот эле да. Адамдар чыкпай койду. Адамдар өздөрү көп адамдар чыкпай койду. Биздин оюбузга койгондо ошо бир жерден иштей берсек болот эле. Даяка барып жатырат, бияка келип жатырат. Биз деле алыс жерден келип иштейбиз постоянно. Только затрат менен иштеп атабыз. Ошо 2 жылдан бери болуп калат деген ойдо иштеп атканбыз да. Эми анан мына срочно жабылат дегенге мына неме болуп атабыз да. Сатып алгамын
4 квадрат метр жерди 150 миңге сатып алгам. Бир сандыктын ордун эле 30 миңге сатып алгам. Мына фархаттар бардыгы эле билет болчу. Азыр эч ким берилген жок. Бул жер сатып алдыңыз эле ошол именно ким? Фархаттан 30 миңге фархаттан. Анан да местаны мен жасагам, даяр кылгам деп бир кыздан сатып алгам. Биз келсек место такыр жок. Эч нерсе жок деди. Эгер пулуңар берсеңер, сатып алсаңар болот деген. Биз эгер бекерин билгенибизде сатып албайт болчубуз мындай. Өкмөттүн бекер жер экенин билгендечи. Азыр эми ошол киргизген рахсаттарыңыздарды актадыбы, кандай болду? Каяктан актайт? Эч ким кирбесе берге, эч ким келген жок. Аверинде койдум. Ушулар эле саткан, ушул жердегилер бары сатканда ошентип алганбыз. Ал алып алып, анан кийин кыш менен турдук. Чиригени чириди, эмнеге берип аттык? Үйлөрүбүзгө, туган уруктарга таркатып аттык өтпөгөндөрүн. Анан кийин ада эле мен балдарыма чалып алып, мыягым чирип кетти, кайра башка акча салгыла дей берейин. Анан отуруп калдым үйдө. Мунан деп ырасса күйгөнбүз, канча товарларыбыз жок болду бул жерде. Банкрот болдук, бир 100 миңге жок болду, жок дегенде. Анан ошо менен отуруп калдык. Эми ушул ошол жактан место бере турган болсо, ошол акчаларыбызды, хотя бы ошол акчаларыбызды чыгарып бере турган кылып, жана арендасын, анан мынасын жок кылып 5-6 айбы кылып берсе, ошол бизге жеңилдик болот. Обшиден алганбыз биз местаны. Ортоңку катардан да, 9-жу катардан. Сатып алганбыз. Абдыманап деген кишиден сатып алганбыз. Лично мен өзү акча меники болчу, бирок апам келген да. А биздин ойдо сатып алыш максат баягы сатылат десе ойлойсуң да, собственный өзүңкү болот экен, андан кийин арендага берсең болот, каалаган нерсең кылсаң болот да, мисалы турабы. А бул жерде кийин документ жасалынды, сатылгандан кийин ар ай сайын аренда төлөйсүңөр деди. Биз төлөмөкпүз, бирок адам келген жок. Маршрут жүргүздүк да, өнөрдө топурап коюшту. Мен маршрут көргөн жокмун бирден. Зорго ушундай бир сүйлөшүп, ушул эл үчүн деп аракет кылып аткандан кийин сиздер да бизге жардам бериңиздер. Биздин ушундай бир шарттарыбызга көнүңүздөр. Биз айтып атабыз, азында протоколго түшүп атат. Протоколго бардыңыздардын фамилияңыздарды жазабыз. Мына мен кол коюп берейин, мэр кол коюп берет. Бардыгыбыз ар бир копиясын сиздерге берейли колуңуздарга. Ар бириңиздердин колуңуздарга ошол копиясын берели. Ошол копия колуңуздарда болсун. Кудай буйурса, жылдын аягында жаңы базар бүтүргөндө протокол менен келесиздер. Мына биздин протокол, мына менин фамилиям. Мына биз сиздерге гарант болуп берели. Жалал шаарында муниципалдык базар кылып биз 2 жыл мурун эски тамеки заводунун зданиясын оңдоп түзөөдөн өткөргөнбүз да. Мындан билесиздер, биздин борбордук базардын тротуарына чейин базар болуп кеткен да. Ошону эретке келтирүү максатында ошол базарды ачканбыз. Бирок бизден алган арендаторлор бардыгы эле чыгып иштебеди, бирок арендаларын төлөп аткан арендаторлор да болгон да. Анан биз өткөндө жыл башына Кытайга барып, ал жактагы ишкерлер менен жолугушуп, алардын сунушун уккабыз да. Биз ушу Кыргызстанга барып, машина завод курганга кызыктарбыз дегенден биз аларды чакырганбыз. Өткөндө келип биз помещенияларды көргөздүк, биздин муниципалдык базарды да көргөздүк. Көргөзгөн учурда анын ичинде эч ким жок болчу да. Анан иштебей турган ошону жактырып кетишкен. Бүгүн элдердин баардыгын чогултуп, алар менен сүйлөшүүлөрдү жүргүздүк. Анан биз быйылкы жылкыга ат майданы, Телтор ат майданында 22 гектар жерге шаардын борборундагы 4 базарды ошо жака жылдыруу планында коюлган да. Биз ошого айттык. Бул местаңарды бергиле, биз ошол жактан сиздерге места берели депчи. Азыр көрдүңүздөр, баардыгы ыраазы болуп өздөрүнүн батасын берип кетишти. Конечно, эми башында баягы түшүнбөй биз айтканга чейин өздөрүнүн сунушун, оюн айтып келишти да. Анан биз муниципалдык базарды биз башынан баштап эле биз бекер бергенбиз. Бекер алышкан. Ич ара өздөрү алып сатуу иштерин эми жүргүзүшкөн экен. Бирок биз ал жерде жокпуз. Эми айтып атышат, биз сатып алдык элек, алгандай болот депчи. Биз түшүндүргөндөн кийин ыраазы болуп атышат да. Азыр 4-күнү саат 10:00 протоколго келиңиз. Эч ким эч нерсе төлөбөйт, эч ким эч нерсе төлөбөйт.